Hurmatlı mekendeşler, hurmatlı Sadır Nurgojayevich, bizge prezidentlik başkarı bolboydu eken. Başınan kanday kıyınçılık ötse dagı, kimisi bolbosun prezidentlik taktaga jetkende monstrga aylanat eken. Oşon üçün биздин өлкөдө президенттик чыра угал туугандар парламенттик башкарууга өтүшүбүз зарыл. Биринчиден мына азыр эле айттылар, э? Туугандар, кечиресиздер, давай угалы азыр анын үстүнө намаз жумага чыгыш керек, убакыт келип калды угалы. Менин убактым азыр кетип калды, ошону эске алып койсоңуз төрага. Ар ким өзүнүн оюн курултайда айтууга акысы бар.